Özbekistan'ın Samarkand şehri bugün Türk dünyasının borboruna aylandı. Türk Memleketleri Uyumu'nun 9. samiti öz işin cintiktap 5 dokumentke kol koyuldu. Anda negizinden Samarkand deklarasyası, andan sırtkarı atalgan uyumdun baş katçısın tandoo boyunca çeçimleri boldu. Alemi samitten jürüşündü siz sanat bugün ölkölördün, müçö ölkölördün jetekçileri köbünесе Türk tildüü ölkölördün ortosundagı kızmattaştıkты чыңдоо менен катар учурдагы дүйнөдөгү жана региондогу талуулуу маселелерге дагы көңүл бурушту. Негизинен саммитте сөз сүйлөгөн өлкө лидерлери экономикалык байланышты чыңдоо, транспорттук bacılık baylanıştı, terengdetü jönünde söz kıldı. Bunu samitke kocoyunduk kılgan Özbekistan'ın prezidenti Şafkat Mirziyoyev da belgilep, ölkölör ortosundagı bacı tölümdörünün kımbat ekendigin, oşundo ile erkin soğuda jürgüzü boyunca atayın aymak tüzü zarılçılığındagı belgiledi. Alemi samitke katışkan Kırgız prezidenti Sadır Japarov bolso, Türk tildü, Türk mamleketler uyumuna müçö өлкөлөр ортосундагы транспорттук байланышты чыңдоо зарылчылыгын белгилеп, бул жаатта жакындан тарта ишке ашылары белгиленген Кыргызстан, Кытай, Өзбекстан темир жолун атап өттү. Соода экономикалык кызматташтыгыбызды мындан ары прогрессивдүү өнүктүрүү үчүн транспорт маселеси дагы чоң мааниге ээ. Маалым болгондой, жакын арада биз Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорун практикалык ишке ашырууну баштоону пландаштырып жатабыз. Бул долбоор батыш өлкөлөрүнө жүктөрдү жеткирүүнү тездетүү менен бирге Транскаспий транспорттук маршрутунун иштеп жаткан темир жол линияларын жана автомобиль байланыштарын дагы толуктайт. Ошондой эле бүгүнкү саммиттин жүрүшүндө Түрк мамлекеттери уюмунун курамы кеңейип, буга чейин байкоочу өлкө макамындагы Түркмөнстан толук кандуу мүчө болушу мүмкүн экендиги буга чейин айтылып келген эле. Аны сентябрь айында Түркиянын тышкы иштер министри Мевлют Чавушоглу билдирип, мындай бир сүйүнчүсү бар экендигин билдирген, бирок саммиттин жүрүшүндө Түркмөнстанды толук кандуу мүчө болушу тууралуу эч кандай маселе көтөрүлгөн жок жана ал жөнүндө түшүндүрмө да болгон жок. Деги эле уюмга байкоочу өлкөлөргө байланыштуу дагы бир түшүнүксүз жагдайлар орун алды. Тактап айтсак, Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган Түрк мамлекеттери уюмуна байкоочу макамын түндүк Кипр делген дүйнөлүк коомчулук тааныбаган өлкө дагы алгандыгын белгилеген эле. Бирок саммиттен кийин Өзбекстандын тышкы иштер министри Владимир Норов Режеп Тайип Эрдогандын түндүк Кипрдин байкоочу макамын алганы тууралуу маалыматын четке кагууга аргасыз болду. Итогам саммита никакого отдельного решения по северному Кипру. Саммиттин соңунда түндүк Кипр боюнча эч кандай өз алдынча чечимге кол коюлган жок. Өзбекстан эл аралык укуктун нормаларын сактайт. Айрыкча өлкөлөрдүн аймактык бүтүндүгү жана эгемендиги жаатында. Международного права. В особенности в вопросах уважения суверенитета, независимости и территориальной целостности государств. Аймактык бүтүндүк демекчи Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев саммиттин жүрүшүндөгү сөзүндө дал ушул аймактык бүтүндүк боюнча маселеге токтолуп, түрк тилдүү мамлекеттер аймактык бүтүндүккө өзгөчө маани бериши керектигин белгиледи. Казак президентинин бул сөзү негизги кошунан коңшусу болгон Орусия Украинанын 4 аймагын аннексиялап алган учурга туш келди. Буга чейин да Токаев дал ушул аймактык бүтүндүк боюнча маселелерди көтөрүп келсе, бүгүн дагы тектеш өлкөлөрдүн алдында дал ушул маселени эске салды. Ал эми мен эл аралык күндөмдөгү эл аралык күн тартиптеги маселе катары Украинадагы абал боюнча Түрк президенти Режеп Тайип Эрдоган сөз сүйлөп, расмий Анкара Орус Украин жаңжалын токтотууга өз аракетин көрүп жаткандыгын жана өлкө дүйнөдөгү гуманитардык тамагаш кризисин болтурбоого аракет көрүп жаткандыгын белгиледи. Жазгүл. Бакыт, президент Садыр Жапаровдун бул жолку сапары кыргыз өзбек чек арасы талкууланып жаткан учурга туш келбедиби? Бул боюнча эки тараптуу сүйлөшүүлөр болдубу?
Чындыгында эле президент Жапаровдун Самаркандка болгон сапарында дал ушул кыргыз-өзбек чек арасы боюнча дагы маселелерге өтө көп көңүл бурулуп жаткан, бирок сапардын жүрүшүндө президенттик администрациянын билдиргени боюнча Садыр Жапаров Венгриянын премьер-министри Виктор Орбан менен гана эки тараптуу сүйлөшүү өткөргөндүгү белгилүү болду. Ал эми Шавкат Мирзиёев менен чек арага байланыштуу жана эки кыргыз-өзбек мамилесине байланыштуу өз ара сүйлөшүү өткөрүлгөндүгү жөнүндө расмий маалымат жок. Өзбекстандын тышкы иштер министри Владимир Норовтон дал ушул маселени Азаттыктын жана Настоящее время каналынын кабарчылары сураган учурда Норов биздин сурообузду жоопсуз калтырды. Ал эми жалпысынан кыргыз-өзбек чек арасы кемпироват маселесине байланыштуу сүйлөшүүлөр Самаркандта эмес, жакында белгиленген өзбек президенти Шавкат Мирзиёевдин Бишкектеги боло турган сапарында болчудай болуп калды.